елестет короодо крузак велосипед чайнаган сомду картадан коротуп турсаң мен эстеп канча жол десең бул айда алып барамыз сык Дубайга каалаганыңды алып берем мен акция наркы мунайда мага дейсең жыргайсың кээде шаяк жубайсың эртең менен кыйналбай түшкө чейин уктайсың мага дейсең жыргайсың кээде шаяк жубайсың эртең менен кыйналбай түшкө чейин уктайсың 1, 2, 3 кет сулуулук салонун ачып берем мен эле татынакай болсун деп келечекте эң күчү берем чуңа басы жап жаш көрүнгөнү керек эс ал масаждан чыкпай оригинал ки кош бол Кытай дегелең еп боба жаным сенин бактылуу болушуң мен үчүн укпай мага дейсең жыргайсың кээде шаяк жубайсың эртең менен кыйналбай түшкө чейин уктайсың мага дейсең жыргайсың кээде шаяк жубайсың эртең менен кыйналбай түшкө чейин уктайсың дейсең жыргайсың кээде шаяк жубайсың эртең менен кыйналбай түшкө чейин уктайсың мага дейсең